Элден озо сөз болгон. Сөз Кудайда болгон. Сөз Кудай болгон. Ол элден озо Кудайда болгон. Ончозу оноң бүдүп жүрүп жат. Ол жогунан не де бүтпеген. Оның бойында жүрүм болгон. Ол жүрүм улуска жарык болгон. Жарык караңгыйда жарыйт. Караңгый оны бүркеп болбогон. Кудайдан ийилген киши табылган. Оның ады жолы Иоанн. Ончозу ол ажыра ого бүтсүн деп, ол керелерге жарыктын керейчиси болорго келген. Ол бою жарык болбогон, же жарыктын керейчиси болорго келген. Бу жер телекейге келип турган кажыла кишини жарыдар чын жарык болгон. Ол телекейде жүрген. Телекей оноң бүткен. Же бу телекейдин улусу оны тааныбаган. Боюнун улусуна келген, же улусу оны жуутпаган. Оны жуудуп, ого бүткен улуска дезе Кудайдын балдары болор жаң берген. Олор каннан туулган эмес, эт каннын күйүнүнөн эмес, эр кишинин күйүнүнөн эмес, Кудайдан туулгандар. Ол сөз киши болуп калды, ортобузда жүрдү. Биз онун магын көрдүбүз. Бу макты ол аданын сок жаңыз уулу болуп алган. Ол жакшылыкла, чындыкла толо болгон. Иоанн оны керелеп жарлаган. Ийнимден келип жатканы менин алдымда болуп калды. Менин үчүн десе менен озо бар болгон деп айтканым бу. Onun толозунан ончобуз жакшылыкка үзери жакшылык алдыбыз. Жасак Моисейден берилген. Жакшылыкла чындык дезе Иисус Христостон болду. Кудайды кемде качанда көрбөгөн. Оны бизге аданын өзөгүндө жүрүүчү сок жаңыз уулу ачкан. Бат Иоаннын керези. Иоанн кем болгонун сурап уксын деп, иудейлер Иерусалимнен абыстардыла левиттерди иерде, ол ачыгынча жарлаарынан мойнобой, Мен Христос эмесим деп жарлаган. Айдарда сен кем? Илиябы? Деп сурагандар. Ол жок, деген. Жарлыкчыбы? Дешкендер. Ол жок. деген. Сен кем болоруң? Деп ойто сурагандар. Бизди ийген улуска биз каруу берер учурлу. Боюңду боюң кем деп адайдың? Ол айткан. Исайя жарлыкчынын айтканылы. Мен кайраханга жол түзөтүп салыгар деп Куба чөлдө кыйырганын үнү. Ийилген улус дезе фарисейлерден болгон. Олор оноң сурагандар. Сен Христос эмес болсоң, Илияда жарлыкчы да эмесиңде, улусту не крестейдиң? Мен суула крестеп жадым. Деп Иоанн каруу жандырган. Же ортогордо турганы бар. Onu силер билбесиңер. Ол кийнимден да келип жаткан болсо, мен онун өдүгүнүн буузун да чечерге турбасым. Бу керек Вифанияда Иордан ары жанында болгон. Анда Иоанн улусту крестеп жүрген.
Эртезинде Иоанн ого басып келеткен Иисусту көрөлө айтты. Бу делекейдің улусунун кинчегин кедери алып жаткан Кудайдын Кураны бу. Кейнимнен эр киши келедир. Ол менің алдыма турар болды. Менің үчүн десе ол менің озо бар болгон деп бай айтканым бу. Мен оны билбегем. Ке Израилге ол ачылсын деп, улусту суула крестерге келген едим. Иоанн керелеп айтты. Теңерде күйлечилеп түшүп келеле, оның үстүндө жүргөн тынды көргөм. Мен оны билбес болгом. Ке суула кресте деп мени ийгени бойым эге мынайды айткан. Кемге тын düşüp, onun üstüne туруп калганын көрөр болсаң, агару тынла крестечи ол. Мен көрдүм, ол Кудайдын уулу деп кереледи. Эртезинде Иоанн базалаанда турган. Үйренчиктеринин 200-ü кошо болгон. Басып отурган Иисусту көрөлө ол айтты. Көрөгөр, бу Кудайдын Кураны. Эки үйренчик онун сөзүн угала Иисустун кийининен бардылар. Иисус тезе кайра баштанып, олордун келип жатканын көрөлө айтты. Силерге не керек? Олор Равви, дедилер. Равви дегени үйрөдүчү дегени. ядып турган жерин кайда эди? Ол Барып көрүгөр. деди. Олор барып, жадып турган жерин көрөлө, ол күн онула кошо болдулар. 4 саат киреси түш болгон. Иоаннын айтканын угуп, Иисусла кошо барган экинин бириси Симон Пётрдун карындашы Андрей болгон. Ол Симон агазын озо табала ого айтты. Биз Мессияны таптыз. Мессия дегени Христос дегени. Ол Симонду Иисуска келди. Иисус тезе Симон жаар көрөлө айтты. Сен Симон, Ионанын уулу. Эмди Кифа деп аталарың. Кифа дегени Пётр дегени. Эртезинде Иисус Галилей жерине барар деп шүйдү. Филипти дабала ого айтты. Мени ичи бас. Филипп тезе Андрей ла Пётр жаткан Вифсайда деп калаадан болгон. Ол Нафанаилды дабала айтты. Моисей жазакта бичигенде эле жарлыкчылар бичигенде таптыз. Ол Иисус Назарет жеринен Иосифтун уулу. Же Нафанаил ого айтты. Назареттен жакшы чыгар беди. Филипп Барып көр. деди. Иисус бою жаар басып келеткен Нафанаилды көрөлө ол керегинде айтты. Израилдин чын кишиси бу. Ондо меке жок. Сен мени кайдан билериң? Деп Нафанаил сурады. Сени Филипп кычыргалакта. Смоква агаштын алдында турганыңды көргөм. Деп Иисус каруу жандырды. Нафанаил айтты. Рави, сен Кудайдын уулу. Сен Израилдин кааны. Иисус Сени Смоква агаштын алдында турганыңды көргөм деп сеге айтканым үчүн бүдүп жадым. Мынан артыкты көрөрүм. дейле айтты. Чынын айтадым силерге. Эмдиден ала теңеринин ачылганын, Кудайдын ангелдери киши уулуна көтөрүлүп түшүп жатканын көрөрүгөр.